Ассалому алейкум, кутмандуу күнүңүздөр менен, биздин «Кыргыз базар» Ютуб каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн Бишкек шаарында бешинчи сектордобуз. Аралаш унааларды чыгарып атабыз, андыктан бул видеонун аягына чейин биз менен болуңуздар. Мына, бисмилла деп, ушул Honda CR-Vдан баштайбыз. Жылы 99 экен, баасы 450 000 сом, туугандар. Номери 700 менен 14 10 88. Объему 2, 10 литрге чейин расходу бар, коробка механика. Мына, кызыккандар болсо, байланыша бериңиздер. Бешинчи сектор, туугандар. Ну, ак Мерсти көрөлү. Мерс 340 000 сом экен, туугандар. Мына, номерлери жазылган, жылы 96, объему 2,2. Кайсы лупарикти? Болду, мына, тартып коебуз азыр. Мына, лупарикти дагы көргүлө. Жылы 96 экен, туугандар, объему 8, 2,8 экен, баасы 310 000 сом. Мына, ушул номер менен байланышсаңыздар. Коробка автомат, 10, 12 литрге чейин расходу бар, ичет. Мына, кийинки кайсыны тартайын ошондо? Мыногунубу? Range да. Мына, туугандар, кийинкиси Land Rover, жылы 2000 экен, 216 000 пробеги бар, баасы 3500 доллар. Номерлери жазылыптыр, коробка автомат, объему 2, 10, 12 литрге чейин ичет, расход ошондой экен. Мына, чала бериңиздер, номерин тартып койдум. Мына, кийинкиси дагы, мына, туугандар, Toyota, баасы келишим түрдө экен, коробка автомат. Мына, номерлери жазылган: 555 33 04 04, жылы 2003. «Кыргыз базар» каналы, чала бериңиздер. Мына, кийинкиси Honda Jazz, 480 000 сом экен, туугандар, булар срочно дейт. Объему 1,3, жылы 2002, номерлери жазылган. Мына, коробка механика, расход 6 литр экен. Кайсы, Ауди? Мына, кийинки Аудини көрүңүздөр. Маалымат кагазы менен бөлүшөбүз азыр. Ауди 80, баасы канча мунун? Ия, 140 000 сом сурап жатыптыр, туугандар. Мына, ички абалын да көрсөтүп коелу. «Кыргыз базар» каналы. Мына, потолоктору. Жылы канча мунун? 90-жыл экен, объемучу? 1,8. Объему 1,8 экен, туугандар. Мына, номерди айтып койсоңуз. Айта бериң. 702 49 49 06. Мына, ушул номерге байланышкыла, Ауди 80 алам деп кызыгып жүргөндөр. Мына, кийинки Аудини да тартып коелу. 210 000 экен, туугандар, бул Аудинин баасы. Номери жазылыптыр, жыл, объемдору жазылып аптыр, байланыша бериңиздер. Мына, туугандар, кийинки Opel 240 000 сом экен. Мына, номери жазылган, жылы 2001, 1,6 объемда, коробка механика. Мынакей, кийинки Мерс сурагандар, мына, 124 сурагандар. Мына, 2600 доллар экен, номерлери жазылыптыр, объему 2,3, 92 жылы, коробка механика. Мына, кийинкиси кимден? Бул Гольф 140 000 сурап атат. Мынакей, Гольф 3, 1,6 объемда, коробка механика, номери жазылган. Мынакей, көрүңүздөр, таза экен. Бул дагы баа болуп аткан окшойт, сүйлөшүп жатканышка. Мына, кийинкиси Honda Civic, 4800 доллар экен мунун баасы, номери жазылган. Мына, газ, бензин экөө тең бар экен, жылы 2001, 1,6 объемдо. Мына, туугандар, Honda Civic. Аудилер көп биякта дагы. Жылы 98 экен, А4, номерлери жазылыптыр. Мынакей, баасы 200 000 сом экен. Жакшы абалда бул дагы, пышык машинелерден. Мына кийинки Audi A4, жылы 2003, коробка автомат, 3500 доллар, объем 2. Мына номери. Жакшы абалда сырты дагы. Мына, туугандар, кийинки рядка өттүк сразу эле. Вентонун баасын көрөйлү. 165 миң сом экен, туугандар, мынакей. Номери жазылган. Объем 1.8, 7.8ге чейин расходу бар экен, 7-8 литр. Биякта дагы бир мощный Вента турат. Бул Вентонун баасы канча болуп экен? 225 миң экен. Мына номерлери жазылыптыр, жылы 94, объему 1.8. Мына жакшы абалда экен бул дагы. Кийинки Гольфту көрөлүчү. Вот таза экен бул дагы. Гольф четверка экен, жылы 2007, объем 2. Договорный экен баасы, номерлери жазылыптыр мынакей. Канча баасы? 5000 доллар сурап атыптыр. Мына жакшы абалда экен бирок. Жылы жаңыраак экен да. Мына кийинкисин көрөлү. Passat B4. 270 миң экен, номер 700 менен 48 76 76, эки объемдо экен. Жылы жазылып аптыр. Мына кийинкини көрөлүчү, Одиссейди. Одиссейдин баасы 185 миң сом экен, туугандар, мына номерлери жазылган, жылы 96, расход 10 литрге чейин, объему 2-3 экен. Мерс, кийинки Мерс силерденби? О, кызыңкы экен бул. Мына жылы 2001 экен, туугандар. Объем 3.2, 5600 доллар сурап жатыптыр. Мына номерлери жазылган. Толук маалымат алыш үчүн чала бериңиздер. Мына, туугандар, кийинкиси Honda Inspire 4200 доллар экен. 700 менен 97 78 77, жылы 2001, 2.5 объемдо экен. Inspire правый экен да. 5200. Кийинки Audi A4, баасы 3700 экен. Мына номерлери жазылган, жылы 2001, коробка автомат, объем 2. Мына кийинки Golf тройка, жылы 96, коробка механика, объем 2, 175 миң сом. Мына номерлери жазылган. Сырты дагы жакшы, сыртка абалы. Мерстің мына кайсы түз болду экен бул? Мерс 230, 255 миң сом экен, туугандар. Мына номерлер жазылган. Жакшы абалда дейт. Жылы 90 жыл, коробка механика, объему 2.5, жок, 2.3 экен, а? Мына көрүңүздөр. Кийинкиси эле Audi. Audi 80. 120 миң сом экен, туугандар. Мына номери жазылган, 505 80 90 81. 92 жылы, 2.6 объемдо. Мына дос бияк тартып койчу дейт. Мына кызыл. Мына Audi срочный сатылат экен. Мына кийинкисин көрөлү. Бияк тартып койчу дейт. Кызыл Honda Accord. Коробка автомат, 1.8 объем, 6-7 литрге чейин расходу бар экен. 4700 доллар, була номерлери жазылган. Жылы 2002. Бул деле жакшы абалда экен сырты мына, бирок. Көрүңүздөр. Салам алейкум, туугандар. Биздин каналга катталыңыздар. Салам алейкум.